Жер жүзүндөгү ар бир улуттук нарк адамзаттын жан дүйнө казынасынын кайталангыс табылгасы болуп саналат. Жалпы адамзаттык нарк улуттук этникалык маданияттардын көп түрдүү биримдигинен түзүлөт. Жаратылыштагы био ар түрдүүлүк сыяктуу эле адамзат коомундагы социо-маданий ар түрдүүлүк да мыйзам ченемдүү көрүнүш. Улуттук нарк башка элдерге да жакын жана түшүнүктүү болуп, жалпы адамзаттык баалуулуктардын катарына кирет. Ошондуктан ал калктардын, этностордун ортосундагы ынтымактостукка, өз ара мамилеге шайкешип бириктирүүчү кызматты аткарган. 2022-жылдын 21-май күнү Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров улуттук нарк жөнүндө жарлыкка кол койду. Миңдеген жылдар мурун өз алдынча ээлик түзүп, ага көз карандысыз башкаруу тартибин орнотуп, чоң жана кичине элдер менен тең ата мамиле жүргүзүүдө натыйжалуу ийгиликтерге алып келген Кыргыз элинин эң негизги таянычы жана ишеничи эреже тартиптерден, жүрүм-турум адебинен, каада салтынын жыйындысынан куралып, улуттук дүйнө таанымдарына шайкеш келген улуттук нарк мыйзамы иштелип чыккан. Улуттук нарк кылымдар бою мезгилдин сынынан өтүп, айрым жерлеринде толукталып бекемделип жүрүп олтурган. Нарктын таасири эң жогорку деңгээлде өсүп чыккан. Алсак эл арасында хан бийлигинен нарк күчтүү, эрден өтмөк бар, элден өтмөк жок деген накыл сөздөр Айкөл Манас атабыздын доорунда жаралып, азыркы мезгилге чейин өзүнүн күчүн жоготпой келе жатат. Бул сунушталып жаткан улуттук нарк дөөлөтүбүз Кыргыз Республикасынын президентинин 2021-жылдын 29-январындагы номер 1 инсандын рухий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дине тарбиясы жөнүндө жарлыгынан ырааттуу уландысы катары сунушталып жатат. Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаев 26-мартта Кыргыз Республикасына расмий сапар менен келет. Алдыдагы визит алкагында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр болот. Өлкө лидерлери тар жана кеңири курамда эки тараптуу жана көп тараптуу форматтагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин, ошондой эле натыйжалуу өз ара аракеттенүүнү жолго коюунун жана өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашат. Мындан тышкары эки тараптуу мүнөздөгү бир катар документтерге кол коюлат. Энергетика министри Доскул Бекмурзаев 22-майда өзүнүн Facebook баракчасына Камбар ата 1 ГЭСинин курулушу жакынкы күндөрү баштала турганын жазды. Бирок анын так мөөнөтүн айткан жок. Ал Жалал Абад облусуна болгон иш сапарында ГЭС плотинасы, Бурма каналы жана машиналык зал курула турган жер менен таанышканын билдирди. Бул өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун камсыздай турган өтө маанилүү долбоор. Азыркы учурда болгон күчүбүздү Камбар ата 1 ГЭСинин курулушуна жумшай турган болсок, анын акыбети кайта турган күн алыс эмес, деди Бекмурзаев. Буга чейин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Камбар ата 1 ГЭСин курууга каржы ресурстары бар экенин, Финансы министрлиги курулуштун биринчи баскычы үчүн 498 миллион АКШ долларын бөлө турганын айткан. 21-22 май күндөрү Ысык көл облусунун Ак Марал эс алуучу жайында аялдарга жана кыздарга карата зомбулуктун алдын алуу боюнча жол картасын биргелешип иштеп чыгуу максатында позитивдүү коомдук ченемдер, мыкты тажрыйбалар жана сунуштар аттуу семинар болуп өттү. 2021-жылдын апрель айынан тарта Теңир нуру демилгесинин алкагында Бириккен Улуттар уюмунун аялдар түзүмүнүн финансылык каржылыгы менен коомчулукту өнүктүрүүгө билим коомдук уюму ишке ашырып жаткан бул долбоордун максаты кыздарга жана аялдарга болгон зордук зомбулукту түп тамырынан бери жоготуу. Долбоордун максаттуу аймактары катары тандалып алынган аймактарга Чүй облусунун Сокулук району, Нарын облусунун Кочкор району жана Ат Башы райондорундагы бир катар аялдар кирген. Семинарга эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Жаңыл Алыбаева, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн орун басары Сыдыкова Элмира Аманатовна, Кочкор райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Чынара Табылдиева катышты. Аталган долбоордун ишке ашуусуна иш жүзүндө көмөк көрсөтүп, башынан бери жигердүү иш-аракеттерди жасап келген Чынара Табылдиева өз сөзүндө төмөнкүлөргө токтолду. Бул долбоорго Кочкор району боюнча 2 айыл Кара Тоо жана Кум дөбө айылдары пилоттук негизде тандалып алынган жана гал сыкмасы менен 1 жыл бою окутулуп, жыйынтыгында ошол эле гал сыкмасы менен 20 киши тандалып алынган. Тандалган адамдар бул окуудан үйрөнгөн билим тажрыйбаларын кайрадан райондун башка айылдарына жайылтып окутуп, жыйынтыгында 600-700 адам окутушту. Бул окутуулар муну менен чектелип калбайт. Жеке эле аялдардын эмес, эркектердин укугун кароо боюнча дагы темалар козголду. Деги эле аял болобу, эркек болобу адамдын коопсуздугу жана анын ден соолугу өтө маанилүү деп билдирди ал өз пикирин. Бишкекте үй буюмдарынын толук циклын өндүргөн Маткасын заводу ачылып ишке кирди. Бул тууралуу президентке караштуу инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык бул тиричилик буюмдарын чыгарган Борбор Азиядагы эң ири завод болуп саналат. Ал жакта телевизор антенналары, кир жайгыч, кургаткыч, үтүк такталары, корпустук металлдык типтеги жана текстиль товарлары өндүрүлүп жасалмакчы. Жаңы ачылган заводдун аянты 2,5 гектар. 150дөй жумушчу иштейт. Завод жылына 10 миллион товар өндүрө алат деп айтылат маалыматта. Завод Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланганы айтылды.
1-июлдан тартып күн сайын Бишкек Жалал-Абадка күн сайын учак каттай баштайт. Бул тууралуу Манас эл аралык майданы кабарлады. Ага ылайык Кыргызстандын Тезжет компаниясынын учагы 1-июлдан тартып күн сайын Бишкек Жалал-Абад Бишкек каттамында уча баштайт. Учурда Жалал-Абадка борбордун жумасына 3 жолу дүйшөмбү, жума жана жекшемби күндөрү учак каттайт. Жалал-Абад Кыргызстандагы ири аймактардын бири. Ушул айдын башында президент Садыр Жапаров өлкөнү 2026-жылга чейин өнүктүрүү программасынын алкагында бардык аба майдандардын инфраструктурасын жакшыртып, ички авиакаттамдар калыбына келтирилерин билдирген. Боомдо жол 5 күнгө убактылуу маал менен жабылат. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы 23-27 май күндөрү Бишкек Нарын Торугарт кан жолунун 129-чакырымы убактылуу жабылаарын билдирди. Бул убакыт аралыгында аталган аймактагы темир жолдун боюнда кооптуу таштар түшүрүлүп, тазаланаарын кабарлады. Мекеменин маалыматына ылайык 5 күн бою жол күндүзгү саат 9-дан 3-кө чейин жабык болот жана боомдо жол кыймылынын коопсуздугу көзөмөлдөнгөн кызматкерлер такай иштейт. Узун кесектин пайда болушуна жол бербөө үчүн эгерде күндүз 30-20-40 машина топтолуп калса, таш түшүрүү иштери токтотулуп, машиналар өткөрүлгөндөн кийин гана кайра улантылат.